Кикбоксинг боюнча өспүрүмдөр жана жаштар арасында бул ирет Жалал-Абад шаарында өткөн өлкө биринчилигине Кыргызстандын бардык аймактарынан келген 244 жаш файтерлер рингде күч сынашты. Чемпионаттын уюштуруучусу жана башка демөөрчүлүк жагын колго алган Жалал-Абад шаарындагы номер 1-чи олимпиадалык резервтер спорттук мектебинин директору, Жалал-Абад областтык кикбоксинг федерациясынын президенти, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Алишер Акимбаев болду. Кудай бирсе мен ойлойм, биздин Жалал-Абаддан дагы 51 килограммга Кыргыз Республикасынын чемпиону мастер спорт Тилек Тогузбаев барат. Кудай бирсе, наркыны неделе уже сборубуз башталат биздики. Аллах кааласа. Ошо мен ойлойм, максатыбыз ушу биз азыр өткөрүп аткан сөзүн ушу жаштарыбызды ар кандай жаман жактардан сактап калуу, спортко көбүрөөк балдарды чакыруу. Бүгүнкү күнү Кыргызстанда мына булуң бурушунан баарынан келди. Кыргызстандын кикбоксинг боюнча өспүрүм балдар жана жаштар арасындагы чемпионатына 8 жаштан 18 жашка чейинки жаш атлеттер катышып, 32 салмак бирдигинде өз ара беттешүүгө чыгышты. Жаш файтерлерге калыстык жагын бокс боюнча дүйнөлүк кубоктун коло медалынын ээси Темир Капаров аркалады. Ар областтардан, райондордон жакшы балдар даярданып, ал жактан өздөрүнүн отборун өткөзүп, бул жага чемпионатка келишти. Бул жерде азыр балдардын даярдыктары аябай жакшы. Жалал-Абад областынын азыркы учурда мына Алабукадан келген, Аксудан келген балдары жакшы. Ошол базар коргондогон балдар ушундай жакшы деңгээлде даярданып келишиптир да. Жаштар жана өспүрүм балдар арасындагы кикбоксинг боюнча Кыргызстандын чемпионатынын жыйынтыгында ринг ээлери Жалал-Абад областынын жана Чүй, ошондой эле Ош областтарынан келген болочоктогу булгарым элей чеберлери мыктылыгын көргөзүштү. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Акматов, Жалал-Абад шаары.